айларында 150 орунду мектептин курулушу аяктаганын архитектура курулуш жана турак жай коммуналдык чарба мамлекеттик агенттиги кабарлайт. Аккуду айылындагы Оморулу Кожоке атындагы мектептин курулушу 2018 жылы республикалык бюджеттен каржыланып башталган. Долбоор боюнча 2 кабаттуу окуу корпусу, ашкана, спорт зал, өтмө галерея курулат. Объектинин жалпы аянты 1280 метр түзөт. Бүгүнкү күндө объектинин курулуш даярдыгы 90% түздү.